Балам, эмне кылып атасың? Китеп окуп атасыңбы? Ооба. Бул ким? Периште. Ата, окуп берчи. Кел, чогуу окуйбуз. Түнкүсүн койчулар талаада жүргөндө койлорун багып, аларга периште көрүндү. Ошондо периште аларга мындай деген сөздү айтат: «Коркпогула, мен силерге баардык адамдарды сүйүнтө турган чоң кубанычты жарыялайм. Бүгүн Дөөттүн шаарында силер үчүн Куткаруучу төрөлдү. Ал Машаяк Теңир». Караңгыда жүргөн эл улуу жарыкты көрөт. Өлүм көлөкөсү өкүм сүргөн өлкөдө жашагандардын үстүнө жарык жаркырайт. Анткени бизге наристе төрөлдү, бизге уул берилди. Бийлик кылуу анын ийининде. Ага Кереметтүү Кеңешчи, Күчтүү Кудай, Түбөлүктүн Атасы, Тынчтыктын Төрөсү деген ат коюлат. Кудай бул дүйнөнү абдан сүйгөндүктөн, өзүнүн жалгыз уулун берди. Кудай анага ишенген ар бир адам өлбөй, түбөлүк өмүргө ээ болсун деп берди. Балам, сен түшүндүңбү? Ооба. Кудай бизге өз уулун бергендиктен, бул майрам Белек майрамы деп аталат. Ошондуктан, Нурэл, биз сага белек даярдадык.